Бул тууган урук менен катташуу жүрөгүбүздөгү ыймандын толо экенинен кабар берет. Катташсак ыймандуулугубуздан кабар берет. Катташпай койсок ыймансыздыктан. Кудай сактасын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам эмне деди? Ким Аллахтын бир жана бар экенине чын жүрөгүнөн ыйман келтирип, ахиреттин болоруна дагы ыйман келтирип ишенсе, демек ал фалясыл рахима. Негизги жасай турган ишинин бирөөсү ушул тууган уругу менен катташсын деди. Бул дегени мусулман болуп туруп тууган уругу менен катташкан инсанды Аллахтын бар жана бир экенине ыйман келтирип ахирет күнүнө ишенген инсан деп бетин айтсаң жаңылышпайсың деген түшүнүк. Тууган уругубуз менен катташуу барды керди кылуунун негизги бизге берген мөмөсү ал ыйманыбызды толуктайт. Бул биринчиси. Ал эми экинчиси. Тууган урук менен катташуунун экинчи бир пайдасы бул рыскыны мол кылып өмүрдү узартат. Тууган урук менен катташууда. Ачыгын айтканда азыр кээ бир кишилер болбогон бир төрпүштүк материалдын матанын айынан аялдар тууган урук менен катташпай калды. Абысындардын эшиги тушташ болсо дагы катташпайт, киришпейт. Тоюна да барбайт, өлүмүнө да кирип чыкпайт. Ушундай болгону бир материал. Чын материал. Ошол араздашып жүргөн абысындардын күйөөлөрү да кызыкта. Канча материал тийбей калды сага? 1 метр. Токтоп тур, мен сага 3 метр алып келип берем эртең ушу Мадина базарынан. Керекпи сага ошол материал? Рулон менен алып келип берип койбойсуңбу? Ар бир ачуусу келген сайын ошону тиштеп жыртып, тытып, кыркып, тиягынан биягынан кыркып атып, аузунда болгон бугун чыгарып алсын. Жамбаш, кашка жилик, жото жилик, наркы берки жилик деген жиликтердин устукандарынын айынан аксакалдар, кээ бир куда сөөктөр бир туугандар катташпайт. Таң көрө тиги секейип менден жогуротуп алып, жамбашты алып кетип, илип кетти тиги. Ошолордун балдары эмне кылып жүрөсүңөр? Бир койду сой дагы 2 жамбашты атаңдын алдына коюп кой. Ата муну 2 жамбашты алып туруп өткөнкү бугуңузду чыгарып албайсыңбы? Мүлжүп, мүлжүп болду эми. Кайтың эми ошол мүнөзүңүздөн деп. Караң. Бирок Аллах Таала кыяматта төрүгө турган уча, жамбаш, кашка жилик, башты алгандарды ошо аманат дүйнөдө дагы жамбаш деп жүрөт элең, бейишке кирип кете берүү дебейт эч качан. Сен устуканыңа карап туруп амал кыл. Аллах Таала мамиле кылбайт сага. Ошол себептен кегиле өмүрүбүздүн узарганын, рыскыбыздын мол болушун кааласак, анда тууган уругубуз менен катташалы. Бул жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам мындай деди. Анас рываят кылып атат. Анас ибн Малик. Пайгамбар айтты: "Мен ахабба ан юбсата лаху фи ризқи ва юнса лаху фи асари" فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ Ким рызкым мол болсун, өмүрүм узун болсун дагы кылган күнөөлөрүм кечирилсин деп үмүт кылып суранса, анда ал эң алгач себебин аткарып койсун. Кайсыл десе فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ тууган уругу менен катташсын деди. Аллаху акбар. Тууган уругу менен катташууда 3 нерсени берип атат. Биринчиси өмүр узун болот. Экинчиси рызкысы мол болот, үчүнчүсү күнөөлөрү кечирет.